Тика Кыргызстанга жардам берүүсүн улантууда. Кыргыз-түрк достугу бейтапканасы мамлекеттик тарых музейинин ремонту сыяктуу жардамдардын сыртында нарында курдурулган ден соолук клиникалары миңдеген адамдарга пайда келтирип, атайы топтор түрдүү жабдуулар менен жасалган бала бакчалар заманбап чөйрөдө мектепке чейинки билим берүүнү аткарууда. Түрк кызматташтыгы жана координация агенти башкармалыгы Тика жеке эле чоң шаарларда эмес, Кыргызстандын эң алыс каймактарында муктаждыктарын айткарып келет. Нарын облусундагы айылдар кызмат кылган ден соолук клиникалары бул жуманын соңунда Тика башчысынын орун басары жана кыргыз жетекчилеринин катышуусу менен расмий түрдө ачылууда. Мурдатан атайы жабдууланган бала бакчаларга барып кетишти. Экиден ден соолук клиникасы 60 000 долларга тургузулуп, 3 бала бакчага 15 000 доллар суммасында жабдуулар белеке берилди. Нарындын ат башы айылынын Бирлик жана Эмгек талаа айылында Тика тарабынан курдурулган ден соолук клиникаларынын ачылышында Тиканын орун басар жетекчиси Сүрөйя Р, Нарын депутаты Алмазбек Батырбеков, Нарын губернатору Аманбай Кайыпов, ат башы айылынын башчысы Семетей Черикбаев, Нарын шаарынын мэринин орун басары Нурбек Асанкулов, Тика Бишкек программа координатору Али Муслу, кыргызстандыктар жана басма сөз кызматкерлери катышты. Эмгек талаа айылындагы ден соолук клиникасынын ачылыш аракетинде сүйлөгөн Нарын губернатору Аманбай Кайыпов Тиканын дайыма бордош кыргыз калкынын жанында колдоп турарын айтып кетти. Мен ойлойм, бул Түркия менен Кыргызстан илгери тилинен эле биз тууган элбиз, бордош элбиз. Мына мен өткөндө дагы Түркияга Кастамона областына барып, ошол жерде чоң иш-чаралар болду. Мына ошол Түркияны биз дайыма жакшы кабыл алды. Биз тууган катары ошол биз ошол чогуу жол жактан келгенбиз депчи. Биздин үйүбүз ошол жак мына деп. Анан кийин биз да өтө кубанычтуу болдук. Бир топ ал жерден дагы сүйлөшүүлөр болду. Бизге дагы мында кызматташтык болду. Айыл чарбасында жана башка социалдык объектилер боюнча анан мына Тика фирмасы бул уюму бул биринчи жолу иштерди жасаган жок нарында. Буга чейин да бир топ бизге жардам берип келатат. Мына ар бир райондордо ушундай фабтарды жана башка социалдык объектилерди курганга. Тиканын орун басары башчысы Сүрөйя Р, Тиканын алгач курулган жери ата журту топурактары экендигин белгиледи. Тиканын алгач курулган география биздин ата журтубуз Орто Азия Советтер Союзу тарары менен курулду. Ошол өтөөл мезгилде ортого чыккан жаңы түрк республикаларына, ошол жакта жашаган калктарга, бир туугандарыбызга жардам берүү максатында алардын жанында болуу үчүн курулду. Мехмет Сүрөйя Р, ТРТ Авас жана Медиа Манас кабарчыларына өзгөчө айыл аймактарында кызмат сунууга аракет кылып жатышканын айтты. Ата мекенибиздеги иш-чараларыбыз биз үчүн өзгөчө мааниге ээ. Башка өлкөлөрдө болгон сыңары, бул жакта дагы саламаттыктан айыл чарбага, экономикадан дагы түрдүү сфераларга байланышкан иш-аракеттерибиз координаторлуктун жардамы менен уланып жатат. Биздин саламаттыкты сактоо тармагында Кыргызстанда абдан жакшы долбоорлорубуз ишке ашууда. Мисалы, 2014-жылы Ошто ишке киргизилген Кыргыз-түрк достук бейтапканасы ушул тапта аталган аймакта ылайыктуу кызматты сунуп жатат. Бишкекте болсо 2015-жылы башталган андан дагы өнүккөн бүтүрүп жаткан чагыбыз. Буюрса ушул жылы толуккандуу ишке кирип калат. Түрк дүйнөсүндө өрнөк болуучу ооруканалардын бири болмокчу. Ошол эле учурда изилдөө бейтапканасы болот. Анткени менен биздин ден соолук боюнча кызматтарыбыз чоң шаарлар менен эле чектелбейт. Ден соолук боюнча кызматтарыбызды чоң шаарларда үзгүлтүккө учуратпай жүргүзүп жатып, ошол эле маалда чакан айылдардын дагы саламаттык загын караганга аракет кылудабыз. Нарын депутаты Алмазбек Батырбеков Тиканын Кыргызстанда чоң долбоорлорго кол койгонун белгиледи. Тика өкмөттүн түрк өкмөтүнүн астындагы уюм катары Кыргызстанда чоң чоң иштерди жасашты. Мен чындап келгенде азыр 1 миллиардга чукул доллар бөлүнгөн деген сөздү угуп өзүмчө толкундантып алдым. Бирок ошол эле учурда айыл тараптарда ошо региондордо Тиканы ушу көбүрөөк иш жазсаңар деп өзүм дагы сүйлөшкөндө айыл мырза турат.
ушул маанде сүйлөштүк эле. Мен Мехмет Бейге дагы айтып койгум келет. Быйылкы жыл биздин президентибиз Сооронбай Шарыповичтин жарлыгы менен региондорду өнүктүрүү жылы болду. Ошол себептен ИКдагы ошол региондорго, айылдарга көбүрөөк маани берет го, көңүл урат го деген ойдомун. Ошол каалоо тилегимди айткым келет. Ден соолук клиникасы мейман айымдарынан Динара Бекиева ТИКанын жардамы менен заманбап бир ден соолук клиникасында иштеп жатканына сыймыктанарын айтты. Ушул ТИКонун ишине ийгилик каалайм, ушул чоң рахмат ушулорго. Ушундай бизге жаркыраган сап салып берген өзүбүз да сыймыктанат. Нарын облусу Ат башы Акчаар айылындагы Сезим бала бакчасынын мүдүрү Ырыс Жетигенова жасалган жардамдары менен балдарга жыргалчылык тартууларын мисал келтирди. Акчаар Сезим бала бакчасында 115 бала бар. 115 бала ошол инвентар менен толук камсыз болгон эмес. Биз кайрылып ТИКа башкармалыгы тарабынан азыр бүгүнкү күндө чоң жардамдарды алып атабыз. Мында 30 кровать, 100 жууркан шейшеп комплектиси менен, жаздыгы менен, ошондой эле 3 телевизор, 1 автомат машина, ошондой эле газовый плита, ошондой эле дагы 100 балага ылайыктуу оюнчуктар. Кытайдык эмес, Түркияныкы аябай жакшы оюнчуктар келди балдарга ылайыктуу. Ошондой эле дагы 100 балага ылайыктуу чыны, табак, кружка. Бүгүнкү күндө аябай балдар үчүн бул жакшы жардам болду. Биз балдарыбыз рахаттанып, аябай жакшы көңүлдүү тарбияланып атышат. Жакшы. Чоң рахмат Түркия ТИКа башкармалыгына биз терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Акчаар Сезим бала бакчасынын жамааты жана ошондой эле балдардын ата энеси бүгүнкү күндө баардыгы ыраазычылыгын билдирип бүгүнкү күнү ыраазы болуп отурабыз. ТИКа Бишкек программасынын координатору Али Муслу ТРТ Аваз жана Медиа Манас кабарчысына нарында жасалган жардамдар тууралуу кенен маалымат берди. Sağlık ocaklarımız 80 metrekare. Yani bu köyde din soğuk klinikaları 80 çarşı metre. Birlik aylığına bolcol menen 2500'de kalıp yaşayt. Oşol ele uçurda emgek dalada 3000'ge jakın insan turat. TİK arkılı kurulgan din soğuk borborları, buların salmattığı tarmağında muhtarlıktarın joyup, zamanbap jabduular menen kamsızdap kızmat kıla baştadı. Андан тышкары 3 бала бакчага көмөк көрсөттүк. Алардын экипаж, эмерек, жатак, электроника сыяктуу айрым кемчиликтери бар экен. Аларды камсыздадык. 5000 киши жашаган Дыйкан айылы бар, Акчаар айылы, Бирлик айылы. Аталган жерлердеги бала бакчаларга жардам бердик. Болжол менен 10000 кишинин балдары колдоно ала турган 3 бала бакчага жардам бердик. ТИКа 1993-2016 жылдары аралыгында Кыргызстанда баш аягы 64 миллион долларлык расмий өнүгүү жардамын сунду. Кыргызстанга Түркия тарабынан 2005-2016 жылдар аралыгында жасалган жардамдардын суммасы орто эсеп менен 930 миллион долларга жеткен.